Жакшысыңарбы? Ишиңерге рахмат айтып, ката берип коеюн деп эле келдик. Жолдон шашып атсак дагы. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Биринчиден, мына азыр үйлөр көтөрүлүп калганын, салынып калган, канализациядан бери тартылып атканын көрүп, жүрөк курсант болуп атат. Капар аба, сизге рахмат, анан силерге рахмат. Алла ыраазы Мына болсун. ушул жерде ушундай баатырларыбыз бар экен да. Мынакей Мырзалыдай компаниянын жетекчиси, ошондой эле мына Нурбек, Өмүрбектер, ушундайлар, машалла, биздин тирегибиз да. Алла Тааладан чоң үмүтүбүз бар. Элибизде ушундай берешендер бар экен. Кудайга шүгүр, мына үйлөр кандай деген курсанчылык мынакей. Адамдын башына эмне гана келбейт? Кыйынчылык да, жакшылык да келе берет. Ошон үчүн кыйынчылыкта да, жакшылыкта дагы бирге болгон мына чыныгы ыймандуулар, чыныгы достор, чыныгы мекендештер деп ушуну айтат. Жоомартты мактабагандык, жок, ассаламу алейкум. Жоомартты мактабагандык сараңдык дейт. Ошондуктан мына эки компанияга мен чын жүрөктөн ыраазычылыкты билдирип, Мырзалыга дагы, компаниянын директору, ошондой эле, машалла, мына Нурбекке дагы ушундай салып аткандарына, аракет кылып, мына рабочийлерин, прорабтарын, баардыгын аракет кылып аткандарына чын жүрөктөн, машалла, мына ыйык күндөрдүн алдында турабыз, Курбан айттын, Арапанын алдында турабыз. Чын жүрөктөн, иншалла, дуа: Алла Таалам булардын бергенине дагы береке берсин, дагы ушуларды ушундай берешен кылып, элибизге ушундай көп көп пайдасы тие берсин. Амин. Мына жамгыр дагы себелеп атат. Алла Тааламдын рахматы. Бүгүн 8-зилхиджа, 1442-хижри, 19-июль 2021-жыл. Кудайым, иншалла, баарыбыздын тилектерибизди кабыл кылып, келе жаткан майрамдар, ибадаттар куттуу болсун. Амин. Амин. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан. Жараткан Алла, өзүң билесиң, өзүң көрүп турасың, угуп турасың, баарыбызга узун өмүр, чын ден соолук бер. Амин. Берекелүү, ыймандуу, ынтымактуу жашоо бер. Амин. Элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык, амандык бер. Амин. Аллахым, ыймандан ажыратпа. Жараткан Алла, жүздөрүбүздү жер каратпа. Амин. Мына ушул жердеги жабыркагандардын үй бүлөлөрүнүн баардыгынын жүрөгүнө курсанчылык сал. Амин. Ушу жабыркагандарга үй салып берип аткан мынакей Мырзалы мырзага, Нурбек мырзага, Өмүрбек, ушул жердеги прорабтар, иштеп аткан ишчилер, кызматчылар, баарыңардан Аллахым ыраазы болуп, эки дүйнөңөрдү абад кылсын. Амин. Бирахматика я архамар. Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун. Жакшылыкта калыңыздар, жакшылыкта көрүшөйлү. Дайыма, иншалла. Азыр эми биздин кичине сапарыбыз бар. Амандык.